күндөрдүн эң жакшысы, айлардын эң жакшысы, амалдардын эң жакшысы эмне деген суроо жөнүндө сахабалардын айткан сөздөрүдөн бир аз баян кылсак деп чечтик. Ан ибн Аббас радиаллаху анхума хина суила ма хайрул айями ва ма хайрул шухури ва ма хайрул а'мал. Барыбыз билебиз, Ибн Аббас радиаллаху анху пайгамбарыбыздын сахабаларынын эң бир улуу факих сахабаларынан болуп эсептелет. Ошол сахабадан сураланган дейт. Күндөрдүн эң жакшысы кайсыл күн, айлардын эң жакшысы кайсынсы, эң жакшы амалдар кандай кайсынсы деп суралганда, факала хайрул айями яумул жумуати ва хайрул шухури шахру рамадан ва хайрул а'мали ас-салаватул хамсу ли вактиха. Ибн Аббас разиаллаху анху мынандай деп жооп берди. Күндөрдүн өтүп аткан күндөрдүн эң жакшысы жума күнү дейт. Биз ар жумада, жума күндө окуп, жума намазын окуп, жума күндө Кахф сүрөсүн окуп, жума күнү пайгамбарыбызга көп салаваттарды айтып, биз жума күндү эмне дейбиз? Мусулмандардын майрамы, хаджул масакин, бечаралардын ажылыгы деп жума күндү биз өтө кадырлап, барктап жума күндү өткөрөбүз. Демек, күндөрдүн эң жакшысы бул жума күнү болот экен. Айлардын эң жакшысы болсо шахру рамадан дейт. Рамазан айы экен. Мына алхамдулилла бардыгыбыз ушундай улуг Кур'ан түшүрүлгөн, 1000 айдан жакшы болгон, кадыр кечеси бар болгон Рамазан айы, ушул айда бардыгыбыз мынакей орозобузду кармап, Кур'аныбызды окуп, таравих намазыбыздарды окуп, иншаллах мынакей өткөрүп атабыз. Бул ошол бир жылда 12 ай болгон болсо, ошол 12 айдын бир айы болгон Рамазан айы 11 айдын арасынан, демек ошол Рамазан айы эң улуу ай да. Неге дегенде, себеби бул айда биздин кылынып аткан амалдарыбыз 70 эселеп берилип атат, көбөйтүрүлүп атат. Сиз бир маал баамдатты же коптанды окуй турган болсоңуз, ошого сизге 70 эсе көп окулду деген сооп берилет да. Бул айда орозо туткан болсоңуз, Аллах Таала мен өзүм сыйлаймын, мен өзүм жазалаймын деген ай болуп атат. Бул айдын артыкчылыгы ушундай улуг ай болуп атат. Биздин кылган амалдарыбыз ушунчалык бир эселеп берилгендиги үчүн айлардын султаны, айлардын улугу болуп атат. Эми амалдардын эң жакшысы кайсыл дегенде, ас-салаватул хамсу ли вактиха. 5 вак окуган намазыбыз өз убагында экен. Демек, өз убагында вакты кириш менен каза кылып койбостон, ошол 5 вак намазыбызды окуй турган болсок, бул биздин бул дүйнөдө кылган амалдарыбыздын эң жакшысы ошол 5 вак намазды өз мезгилинде, өз убактында окуштук. Эгерде биз ушул 5 вак намазыбызды мечитке келип туруп, жамаат менен окуй турган болсок, анда нур үстүгө нур болот да. Жамааттын соогуну дагы алып атасыз сиз. Пайгамбарыбыз бир хадисинде 25 эсе көп болот деди. Дагы бир риваятында келген 27 эсе арттырылып берилет сооп деди. Жамааттын соогу берилет. А сиз эгерде андан тышкары мечитке дагы келип окусаңыз, анда мечиттин өзүнүн дагы соогу бар да. Мечитте жамаат менен окугандын артыкчылыгы дагы өтө чоң да. Себеби Аллах Таала Кур'анда айтат: "Стаизу билла, иннама я'муру масаджидаллахи ман амана биллахи вал яумил ахир." Албетте Аллах Тааланын үйү болгон мечиттерди абад кылат, мечиттерди ушундай бир көркүнө келтирет. Кимдер десе мен амана биллахи вал яумил ахири, ким Аллах Таалага ишенген болсо, Аллах Таалага иман келтирген болсо,
жана акыретке ишенип иман келтирген болсо, ошолор гана мечиттерди абат кылып, мечиттерди жандандырып, мечиттерди көрктөндүрөт дейт. Мечиттин ушундай бир көрккө келиштиги, бул мечиттин ушундай бир абат болуштугу, ошол мечитте жамааттардын толо болуштугу бул мечиттин көркү, мечиттин сулуулугу, мечиттин абат болгондугу. Мечит салынсын, ал жерде эч кандай бир жамаат болбосо, 2-3 адам боло турган болсо, ошол жерде кээ бирде 2 адам, 1 адам намаз окуй турган болсо, ал жерде мечиттин көркү жоголот. Алланын үйү. Ал жерде абат кылып мечитти көрктөндүрө турган нерсе бул инсандардын ошо мечиттин айланасындагы, мечиттин тегерегиндеги жашоочулар ошо жерге келип 5 убакыт намазда жамаат менен окуштугу бул мечиттин көркүнө келиштиги болуп эсептелет. فمضى على ذلك 3 أيام فبلغ عليا رضي الله عنه أن ابن عباس رضي الله عنها سئل عن ذلك فأجاب بكذا. Эми ушул айткан сөзүгө, демек күндөрдүн эң улугу жума күнү, айлардын эң улугу, эң жакшысы Рамазан айы, амалдардын эң жакшысы өз убактында 5 убакыт намазды окуштук деп жооп берди да Ибн Аббас. Анан ушуга 3 күн өткөндөн кийин ушунун берген жообу Али разияллаху анхуга жетет экен. Ибн Аббас ушинтип жооп берди деген кабар жеткенде, анан Али разияллаху анху ал дагы өзүнүн жообун айтып атат да. Не дейт? فقال علي رضي الله عنه لو سئل العلماء والحكماء والفقهاء من المشرق إلى المغرب لما أجابوا بمثل ما أجاب به ابن عباس إلا أني أقول. Ali raziyallahu anhu айтып атат, эгерде машрыктан баштап, демек күн чыгыштан баштап күн батышка чейинги алымдар, данышман адамдар, факих илимдүү адамдар сурала турган болсо, Ибн Аббастын берген жообуга окшоп жооп берише албайт деп Ибн Аббастын берген жообуну ушунчалык мактап атат. Анан илла ани акулу, бирок мен мынандай деп буга жооп беремин деп Али разияллаху анху дагы өзүнүн оюну айтып атат. Не дейт? Инна хайрал а'мали ма яқбалуллаху таала минка. Амалдардын эң жакшысы Аллах таалам сенден кабыл кылган амал деп жооп берди Али разияллаху анху. Жана Ибн Аббас амалдардын эң жакшысы 5 убакыт намазды өз убагында окуштук деп жооп берсе, Али разияллаху анху амалдардын эң жакшысы Аллах таалам сенден ошол амалыңды кабыл кылган болсо, ошол эң жакшы амал деп жооп берди. Ва хайра шухури ма татубу фихи илаллахи таубатан насуха. Эми айлардын эң жакшысы Аллах таалам сенин тообаңды кабыл кылган айлары, бул өтө эң жакшы ай деп бул мынандай жооп берди. Рамазан айы айлардын эң жакшысы Рамазан айы деп Ибн Аббас жооп берсе, Али разияллаху анху айтып атат, сен тооба кылган айларың бул эң жакшы ай деп атат. Сен кайсы айда тооба кылган болсоң, болгондо дагы жанагы таубатан насуха деген, Аллах таалам сенин кылган тообаңды кабыл кылган тооба болсо, ошол эң жакшы ай экен ошол. Алеми ва хайрал айями ма тахруджу фихи минад дунья илаллахи таала муъминан биллахи. Алеми күндөрдүн эң жакшысы кайсы десе, сен бул дүйнөдөн кетиштигиң, бул дүйнөдөн кош айтышышың, Аллах таалага кайтышың, Аллах таалага иман келтирген абалда. Эң маанилүүсү ушул жерде болуп атат да. Ибн Аббас разияллаху анху күндөрдүн эң жакшысы жума күнү деп атат. Бирок ошонун күндөрдүн эң жакшысы дегенде Али разияллаху анху айтат, сен бул дүйнөдөн көз жумуп, бул дүйнө менен коштошуп кетип атканыңда, сен момун абалда бул дүйнөдөн кетиштигиң бул күндөрдүн эң жакшысы дейт. Бардыгыбыз билебиз, бул өлүм акыйкат, күллү нафсин заиқатул маут, ар бир дем алып аткан жандыктын дем алып аткан, деми кирип чыгып аткандын бардыгы өлүм дамыны татуучу дейт. Бир күн болбосун, бир күн баарыбыз бул дүйнөдөн өтөбүз.
өзүнүн вакыт сааты келгенде рызкыбыз түгөгөндө бул дүйнөдөн өтөбүз. Бирок ошол дүйнөдөн өтүп атканда, мындайча айтканда, жаныбыз чыгып атканда, жаныбызда ошол жан алгыч периште келип жаныбызды алып атканда, биз Аллах Таалага ыйман келтирип, акыркы сөзүбүз ла илаха иллаллах Мухаммаду Расулуллах, ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух деген сөздү айтып, жан бериштигибиз биздин күндөрүбүздүн эң жакшысы ушул күн экен да. Анткени жан таслим болуп, жаныбыз чыгып аткан учурда бул өтө оор, өтө кыйын да, жан чыгып аткандачы. Аллах Тааламдан бардыгыбыз ушуну акыркы демим ла илаха иллаллах Мухаммаду Расулуллах болсун деп өзүбүздүн дуаларыбызда көп Аллахтан сурашыбыз керек. Анткени биз жаныбыз чыгып атканда биздин душманыбыз болгон шайтанur ражим, Аллахнын райымыдан, Аллахнын рахматынан куулган шайтан бизди момун эмес, балким кафир абалда бул дүйнөдөн өтүп кетиштигибизди, жан бериштигибизге ал аракет жасайт да. Себеби ал вада берген, Аллах Таалага вадасын берген, мен сенин тозогуңду, мен сен жараткан инсандарыңдан толтурамын деген вадасы бар да. Ошон үчүн дайым намаздан кийин көп дуа кылышыбыз керек. Я Аллахым, мени бул дүйнөдөн чыгарып атканыңда, жанымды алып атканыңда, акыркы сөзүм ла илаха иллаллах Мухаммаду Расулуллах болуштукка өзүң мүмкүнчүлүк берген деп Алладан сурап, ушул дуабызды калтыры Аллах Таалага кабыл кылдырып ала турган болсок, иншаллах биздин бара турган жерибиз бейиш деп ишенсек болот да. Анткени мен кана ахиру каламихи ла илаха иллаллах дахалал жанна деп пайгамбарыбыз хадисинде айтканда, кимдин акыркы сөзү ла илаха иллаллах Мухаммаду Расулуллах болса, ал бейишке кирет деп пайгамбарыбыз айтып койгон. Бүттү. Ал 100% ошондой. Ошон үчүн ушул сөздү айтыштыкты Аллах Тааламдан сурап, ушул сөздү айтыштыгыбызды, дуабызды Аллах Таалага кабыл кылдырып алышыбыз керек. Себеби бул сөздү айтыш жаныбыз бар мезгилде ошол сөздү айтканга телибиз келбейт го. Келмени айтып кой десең намыстангандар бар. Ошо келмени кайталап коюңуз десең айта албагандар бар. Телим катып калган дейт. Жан берип атканда жандын чыгышы өтө оор болот. Ошол учурда кандай кылып айтабыз? Аны бирдеке деш өтө оор да. Ошон үчүн ушул сөздү өтө көп айтыш керек да. Афзалу зикри ла илаха иллаллах деп дагы айтылат пайгамбарыбыз хадисиндечи. Зикирлердин эң афзалы, эң артыгы, эң улугу бу ла илаха иллаллах да. Ла илаха иллаллах сөзүнү биз жүрөккө орнотуп, ошонун акыйкатыны жүрөккө батырып, сиңирип ала турган болсок, иншаллах биз эки дүйнөдө бактылуубуз деп ишенебиз. Аллах Таалам ушул Рамазан айына кылган ибадаттарыбызды кабыл кылсын. Ва ахиру дa'wana анил хамдулиллахи rabbil alamin.